Канча коргу альпинисттердин бейиши. Бул жерде жайгашкан 4530 метр бийиктикте жайгашкан Учитель деген чокусуна бүгүн багыт алдык 2 күнгө. Бизди коштоп философ, дизайнер жана арт менеджер Мирахим Опош. Даярдыгыңыз кандай? Сон абдан демденип шыктанып шерденип турабыз. Чокуга чыгабыз. Буга чейин чокуларга чыккансызда? Ооба, көп чыгып жүрөм. Демек коркпопсуз да. Ооба. Тескерисинче жүрөк толкунданып, бирок сүйүнүч да. Чакырган болгон. Өзгөчө чакырганга албетте. Келгениңизге рахмат. Негизи буга чейин кээде берүүлөргө биз конокторду чакырып, барчу чокунун бийиктигин, жолдун алыстыгын айтканда эле көбүнчө баш тартышат. Арасынан аябай кызыктар болуп келгени Мирахим байке жалгыз азырынча. Бизге жол көрсөтүп, багыт көрсөткөн Идем на пик компаниясынын гидим Адилет мырза. Кандайсыз? Саламатсызбы, жакшы. Кадайынсыз? Буйруса 100%. Биз бул чокуга чыгып көргөн эмеспиз, анча мынча жерден бизди жетелеп, Албетте. сумкалеринди көтөрүшкөн, даярмын деп элдин өзүнчө сөз ала алайын. Даяр, буйруса. Анда кеттик. Сейчас здесь альплагерь Аларча. Вот, потом выдвинемся к разбитому сердцу. Дальше поднимемся на плато Тепши. Но мы не будем идти вот по этому времени, мы будем идти дольше. Да, чтобы сохранить силы. И будет у нас большая остановка у водопада. Вот, в лесочке отдохнем, перекусим. Да. Минут 20, наверное. И дальше уже без остановок двинем к стоянке имени Рацика. Вот. Дальше у нас там планируется ночевка, отдых. Вот. И уже выше к пику учителя. На следующий день. Да, давай. И это займет у нас примерно сколько часов до хижины? Мы по плану где-то 6 часов. О, алдыда 6 саат. Улам тоого чыккан сайын, ан сайын бийиктикке талпынып, асман тиреген чокуларды багындыргың келет. Тоолор кайра-кайра чакырат. Бул жактан биз өтө бактылуубуз. Анткени Кыргызстандын аймагынын 94% тоолор. Бизге суктанып, жаратылышыбызга ашык болгондордун арбындыгын айтпаңыз. I'm Ilona. Where are you from? I'm from Germany, in And the it's- southern part of Germany. And it's your first time in Kyrgyzstan? Yes, I've been here for the first time. And where have you been in Kyrgyzstan? We just arrived 2 days ago, and we visited the town. And today we went for a walk up. And what do you think about our nature? It's beautiful. It's awful. Amazing. We really like it here. We love it. Алдыда узак, татаал жол. А бирок жан дүйнөбүздө мемиреген тынчтык менен көкүрөгүбүздө көктү самаган бийиктикке жетелеген сезим. Биздин берүүнүн ар бири башталып жатканда тоолор жан дүйнөсү өзүнө теңдеш адамдарды гана чакырат деген уран менен баштайбыз. Анан буга чейин айтып келгендей эле дүйнө жүзүндөгү бардык философтор, ойчулдар бийик тоолорго чыгып
көп ойлонуп дем алат экен да. Анан биздин философ Мирахим байке эмнени ойлонуп жатып алды экен? Таң калып атам да ойлонупчу. Чындап эле сен айткандай, негизи тоолор бул байыртадан бери эле бир акылмандуулуктун, туруктуулуктун символ катарында кабыл кетти. Бардык элдин маданиятында, салттуу маданиятында, ал мейли кыргызбы, оруспу же африкалыктар баары тоо менен байланышканда. Анан өзгөчө көчмөндөрдүн түшүнүгүндө ар бир тоо бир жандуу деп, анан ар бир тоонун өзүнүн ээси бар деген түшүнүк бар да. Бир жолу тиги Хакасияда өттү, Сибирдечи, неме, эл аралык жаштардын форуму, ошондо барып калып, ал жакта уюштуруучулардын бирөө профессор болчу да, философ профессор. Анан ал киши мен баягы кызыкканын билип чакырып калды бир ырасмагачы, жанагы жөрөлгөгө. Анан бир тоого бардык, ошол тоонун ээси ошол жергиликтүү жамаатты колдойт деген түшүнүктү азыркыга чейин сакташат экен да, таң калыштысы. Анан сүт алганча барганбыз бизчи. Анан сүттү чачып, баягы ыраазычылыкты билдирип да, кыргыздарда айтабыз го, ата парнап депчи, бир элерге ушундай ырасмы жасады, мага аябай жакты да. Анан азыр ойлонуп атканымчы, карасаң, мисалы бардык эле ошол эле пайгамбарлар, мейли Мухаммед пайгамбар, Нух пайгамбар, андан кийинки чоң бир акылман ойчулдар, ыйыктардын бардыгы тоого барып, зүкүткө чалышып, медитация кылып, анан бир табияттын, жараткандын дүйнөсүн, аламдын бир билимин өзүнө ачышкан экен да. Чыгышта көп кездеш. Чыгыш деген бул Индияда, көбүнчө Индияда эми атам замандан бери келген руханий окуулар Индияда аябай өнүккөн да. Ошол эле мисалы Тибетте, кызыктыгы Тибетте Миларепа деген ойчул, сыйкырчы, устат жашап өткөн орто кылымдарда. А киши дагы тоодон алганда баягы демдин бардыгын, илимдин бардыгын. Азыркыга чейин Тибетте ошол Миларепанын үңкүрү деген түшүнүк бар. Анан өзүнчө ичимен ыраазы болуп келатам да, ушунчалык акылмандуулук, кандайдыр бир сырдуу билимди өзүнө катып тургандай да. Анан ошону жергиликтүү жашаган элдер, ошол сырдуу билимдер маданият аркылуу чагылат экен да. Салты, каадасы, өрүм-жөрөлгөлөр. Кыргыздарда графикалык искусство да бар деп коелу, мисалы прикладдык искусство да. Ал жанагы символдор аркылуу чагылат. Ал эми жанагы тоолордун өзүнүн бир ээси бар деген көп практикаланбай калды да. Бирок кээ бирки бизде ошо ыйык тоолор бар, аларга чыгуу үчүн мындай уруксат алганда ошо ээсинен уруксат алат да, кимден, кайдан? Мисалы айтайын дегеним, жана бизде Казарманда Жылаңач бугу деген тоо бар да. Чокуу, ал деле мындай салыштырганда географиялык жактан өтө деле бийик эмес да. Татаал эмес. Бирок ал жерге чыгыш үчүн бир руханий даярдык болуш керек экен адамдачы. Жергиликтүү эле айтып калат, Казарма ошол Жылаңач бугуга өзүнчө бир уруксат алыш керек, ошол тоонун ээсинен депчи. Азыркыга чейин ушул ишеним бар экен да. Бар да. Менде ушундай сонун мүмкүнчүлүк болду. Мурдагы жылы досум алып барып, казармандык досум Элчи деген. Ошо Элчибек иниси болуп биз чыктык да тоогоч. Мында алыстан карасаң, күн чайыттай ачык. Бирок ошо тоонун үстүндө эле мындай булут топтолуп эле жамгыр же күркүрөп аткан да, күн күркүрөпчү. Биз баратканда жамгыр жаады, мөндүр жаады, анан кар жаап таштады да. Биз ага карабай чыктык, анткени биздин бир мындай күтүүбүз, мындай бир руханий бир умтулуубуз бар болчу да. Аякка чыкканда эле бир кайып болуп кетчү деген сыяктуучу. Анан чыкканда 10 мүнөткө жанагы борошолоп жаап аткан кар бир паста жоголду дагы, 10 мүнөт чайыттай ачылды айлананын баары. Анан 10 мүнөттөн кайра буркан шаркан болуп, шамал башталды, бороон чапкыр. Айтайын дегеним өтө бир керемет, өтө бир мындай сыйкырдуу жер экен да. Жалган дүйнө кезип, жандар өткөн безип, жараткандын дүйнөсү жакшылыкка үндөчү ару тилек арман барды жире аталардын
Лиза. Босаға. Карагат? Қарағат жақсы да. Бұл бөрі қарағат деп қойды, бір атычы, тоуда өскен қарағат. Табиатқа ушунчалык таң калам да, ар бир деңгээлдин өзүнө тиешелүү ушундай жемиштери, жер жемиштери же чөптөр, булар жанагы кыйнап атабыз го, мисалы тоого чыккандачы, могу канды суюртат да жакшы. Дем берет. Кана бизде сен. О! Так, это макароны, это на завтра. Оля, чудесно! Oldu. Aldım ben bunu. Байыртан бийиктикке жакын жашаган кыргыз эли табияттын түркүн табышмагын жандырып, ден соолукка же кандайдыр бир башка багытта колдоно турган өсүмдүктөрдүн бардык пайда же зыян тараптарын аныктап, күнүмдүк турмушта колдонуп келет. Деги эле тоо аралап жашаган тоолуктардын топтогон билимин өзүнчө бир ири илимий ишке түшүрүп жактаса болчудай. Мирахим байке кандай ойлорду ойлонуп, кандай максаттарга жетүүнүн пландарын ойлонуштуруп атат, биз билбейбиз. Жана алга кеткен бойдон дайыны жок. Кайда кайып болду экен? Кантип табабыз Мирахим байкени? Негизи мен буга чейин Рацек чокусуна 3 жолу келип, азыр 4-чү ирет баратам. Бирок буга чейин бир да жолу биздин арттагы, эгер элдерге, көрүүчүлөргө көрүнүп атса, шаркыратманы биринчи жолу көрүп атам. Шаркыратма кээде пайда болуп калат, кээде жок болуп калат. Эгерде жаан көп жаап эметсе пайда болуп калат. Суунун көптүгүнө жараша. О, Мирахим байке, кайда жүрөсүз жанатан бери? Көптөн издеген Мирахим байкебизди таптык. Эмне кылып атасыз бул жерде? Аябай издеп. Силерди аябай күттүм мен. Мен тиги шаркыратмага бардым, суга түштүм. Келип берде эс алып отурам. Аркы дүйнө, берки дүйнөгө барып келдим.
Вот здесь мы сегодня будем ночевать, на втором этаже. Вот. Высота 3300 метров над уровнем моря. Бирөөлө калды, 5 кишиге мындай. Алтын алдық қой. Мен үчөөбүзгө кечинде үчтү. Рацек кепесинде уктап эс алып алган соң багытыбызды улантууга камдан баштадык. Тоодо жашоо өзгөчө. Таза абадагы муздак жел ушундай сергитет. Анан дагы адамдардын арбындыгына көнгөн кайберендер өтө алыс эмес аралыкта сейилдеп жүргөндөрү кызык. Барчу багытыбыз алыс болгондуктан баары таң эрте турууга мажбур. Бүгүн экинчи күн Рацек кепесинен учитель чокусуна карай бет алдык. Ал жака чейин дагы канча аралык бар? 8 километрдей. Дагы 8 километр. Ооба. О, сиздер үчүн 25 мүнөт, биз үчүн алдыда 8 саат. Басууңуз жеңилдеп, көтөргөн жүүңүз жеңил болсун үчүн ашыкча буюмтайымды албай эле койгонуңуз оң. Анан дагы тамактын көпкө бузулбай турган, бат даярдала турган быламык түрлөрүн же сэндвичтерди гана камдаңыз. Сөзсүз түрдө жаңак түрүн же таттуу момпосуй, шоколаддар сизге энергия берип турарын да эстен чыгарбаңыз. Бул ит бизди Рацек кепесинен бери ээрчип келди. Бизге таандык эмес. Эмнегедир ээлерин калтырып биз менен чогуу көпкө жүрдү. Кыскасы бир топ эрмегибиз болду. Кадрга да өзгөчө өң берип турган сайт. Биринчи жолу итти бычактан корком да. Бул улам уунто отуруп калган ирмемдердин бири гана. Сырттан оңой олтоң сезилгени менен бийиктикке карай басуу бир топ эле оор. Эркелеп бутту сунуп отуруп, кээде капталдап жата калып бир топ убакытты уттурдук.
Биз азыр деңиз деңгээлинен 3500 метр бийиктикке жеттик. Максатка жетүү үчүн алдыда дагы 1000 метр бийиктик бар. Ушул барометрдин показаниясы боюнча азыр аба ырайы өзгөрбөйт. Буюрса пикке чейин жетебиз. Аба ырайы жакшы болот буюрса. Демек эч кандай татаалдык бизди күтпөйт алдыда. Мынтип съемканын шылтоосу менен далай демибизди басуу аракетин көрдүк. Көп ойлонуп атканыбызды тартты. Философиялык идеялар каптап атат. Кабыл албасак болбойт деген шылтоо. Аз эле чын аралаш, бирок чыны менен аябай алсырап чарчадык. Анткени бул маалда жегени тамагыбыз аз калган. Кечкиге сактап, эптеп чыдоону чечтик. Жөн отурбай, сүрөткө түшүү менен өзүбүздү алаксытабыз. Анан кайрадан аягы жок жолдор уланат. Эгерде ушинтип тоодо бычагы же открывашкасы жок калсаңыз, ал эчтеке эмес. Ушинтип ташка сүрдүрүп консерваны ачса болот. Бирок могу ылдый жагынан сүрүш керек да. Ошол жерде темирдин батыраак ачылат. Ошентип 5 мүнөттүн ичинде эле ачып салсаңыз болот. Эң негизгиси ушундай таштак жер болуш керек да. Ошол? Жайлоодо отуруп алып ачабызды бөлүп болот. Анын дагы 2-3 түрү бар, бирок аны көрсөткөнгө убактыбыз жок. Анан буну ушул консерванын капкагын бычак кылып алса болот да. Мындай курч эле нерсе болуп калат да. Ушундай нанды бир заматта эле мындай кесип коет. Бир жолу бизде бир маршрутта арканыбыз тоңуп чечилбей калат да. Же бычагыбыз жок, эчтекебиз жок. Ылдый жакта калып калды. Ондай таштар. Ондай консервабыз бар болчу. Ондай консерваны тилип, ондай крышкасы менен ошол канатты кескенбиз да, арканды. Анан ошондой ачкан боюнча методду билгем да, ошон биринчи жолу. Ушул эле консервный банкага ичиндегисин жеп же башка идишке салып, ушул жака суу кайнатса болот. Бул консервный банканын темири аябай жука да. Ошон үчүн бат-баттан суу кайнайт. Деги эле мындай бир эле консервный банка менен көп нерсе жасаса болот.
жактагы Рацик пиги. могу эме коронага жетпейт. Анын аты жок болуш керек. Бар болсо берейин, билбейбиз да. Билбейм деп эле айтты. Бизде азыр камерадан көрүнүп атабы билбейм, бирок эң биринчи жолу чыкканда могул жакта Рацик чокусуна жетпей Ледяное озеро деген жерге барганбыз. Муздак көл. Ошого карабай айрым жигиттер муз сууга чуңкуган эсимде. Эки байке чыккан. Анда суу айы муз болчу, эрте болчу да кар болчу жол. Анан муздун чекелери талкалашып, бүт кийимдер менен анан түшүшкөн. Үстү муз элестеп. Виза көрүнүп атамбы мен? Биз азыр бул жол менен 3900-4000 метрге жеттик. Алдыда дагы 1 саат. Суук, катуу шамал. Ошого байланыштуу үн жаздырууга тоодон соккон муздак шамал көп тоскоол жаратты. Мынтип тарткан видео стендаптын бир тобу жарабай убары болдук. Улам бийиктеген сайын жолдун кооптуулугу да күчөдү. Баягы чуркаган уриза жок. Анын үстүнө бул жерден таштардан абайлап, акырындык менен баспаса жаандуу таштар токтобой тоголонот. Ошого карабай аларча корогуу альпинисттердин бейиши. Мына мен турган жерден эле чокулардын бир тобун көрүүгө болот. Дээрлик баары биз түнөгөн Рацик эпесинен ары бет алат. Чокулардын бейиши. Мен турган жерден баары Эки күндөн бери эңсеп келаткан учитель чокусуна жетерибизге өзүңүздөр көрүп тургандай саналуу гана кадамдар, бирок ошол кадамдар аябай татаал болуп турат. Жетерибизге аз гана калды, буюрса. Кеттик басабыз. Көздөгөн максатыбызга жеттик. Мерахим байке, манайыңыз кандай? Манайсон. Чарчаган жоксуңбу? Чарчадык, тоңуп калдык. Üşüdük. Калчылдап калдым. Мен тоңуп калды окшойт дейм да. Дагы келесизби дагы? Ойлонуп көрөм. Башка чарага даярданам депсизби? Негизи эң биринчи жолу бийиктикке качан чыктыңыз эле? Негизи тоого мен көп чыгып жүрөм. Чокуларга деле чыгып жүрөм, бирок мынчалык бийиктикке чыга элек болчумун. Эң эле бийик чыкканым бир 3700 метр болчу. 4,5-дон ашып атпайбы? Ошон үчүн бул азыркы кезде мен эң бийик чокум да. Сиздин рекордуңуз?
ооба. Экөөбүз чогулуубуз. Негизинен тоолорго көп чыгып жүрөм деп атпайсызбы? Анан эмнеден улам тоолорго болгон мындай сүйүүңүз башталган? Эмнеден улам тоолорду жакшы көрө баштагансыз? Элдин баары эле жакшы көрө бербейт. Жаныңды кыйналбай үйдө жатып эс алган сонунда деп ойлогондор бар да. Негизи алар деле туура айтат. Монтип тоңуп, калчылдап, башың айланып бараң келгенге караганда үйдө отурган жакшы да жүзгүчү. Бирок жеткендеги сезим сонунда. Ооба да. Эң негизи эмнеге деп жана биринчи сурооңуч. Мен кичинемден бери эле ошондой бийиктикке умтула жүрчүм да. Эми ар бир адам умтулса элек бийиктиккечи. Анан негизи кызыктыгы тооба. Эмнеге мен самап жүрөм да? Мен тоңуп калдым. Айла жок. Азыр кайра баштайбыз. Эч нерсе болбойт. Мирахим байке жылыңгы чакты Адилет мырза менен сүйлөшүп туралычы. Бул чокуга канчанчы жолу келип атасың? Мен байкашымча аябай көп эле жолу багындырсаң керек, анткени тажап, кээде көңүлүң жок келаттың да. Ушул 11-чи жолу болот болуш керек. Чынында анча деле санаган жокмун. Тоолорго 11-чи го. 11-чи деп айтсак болот. Мындан тышкары эң кайсы бийик точкага чыктың эле? Көлдө Байбосун деген бир жер бар. 5675 метр. Ошол эң мен үчүн татаал анан бийик тоо болгондо. Бул жерде биз азыр топто 4 киши чыктык. Буга чейин бирибиз дагы мынчалык бийиктикке чыгып көргөн эмеспиз. Барыбыздын тажрыйбабызда биринчи жолу. Анан төртөөбүзгө жалгыз гид жардамга келди. Анан кооптонгон жоксуңбу? Анан негизи эле бизде Кыргызстанда гидтерди кантип даярдайт? Сен ошол даярдыктан өттүң беле? Ошол жөнүндө айтсаң? Ооба, идем на пик компаниясынын өзүнүн гидтер мектеби бар. Ал ошол мектептен жакшы өттүм буюрса. Чокунун аты учитель болуп атпайбы? Өтө символичный экен да. Тандыганың да мага жакты. Жана жогору айткандай ар бир нерсе жашоо. Жашоодо тоолор мен үчүн бир устат сыяктуу да, руханий устат сыяктуу. Булар такай туруктуу, такай мындай өзгөргүс, өзүнө бир ушундай акылмандуулукту, буга чейинки болуп өткөн окуяларды, тарыхты өзүнө камтыган бир абройлуу ата сыяктуу элестетем да. Бекеринен кыргыздар ушу тоо бизди келди да. Жана канча согуштар болду, канча кыяматтар болду. Ушунун баардыгы сакталып тургандай эле сезе берем да. Эгерде кандайдыр бир техника болсо азырчы баардыр тоого койгондо баягы окуялардын баарын айтып берсе да, жазып берсе. Ошол сыяктуу андан дагы бир кызык учур. Эмнеге бизде умтулуу бар тоогочу такай. Байыркы замандарда деле мейли салттуу элдерде, индеистерде же болбосо Африка элдеринде тоосу жок аймактарда атайын жанагындай пирамидаларды куруп, бийиктикке умтулуп, анан ошонун кургандан кийин ошонун чокусунда бир ырым жөрөлгөлөр, салттарды кылышчу экен да. Бул да өтө кызыктуу нерсе да. Адам баары бир табиятка кинтиктеш, табият менен өзүн толук кандуу сезет экен да. Анан мен азыркы кезде да чакырык катарында айтарым, азыр өтө кыйын учур болуп атпайбы экология маселесичи. Ошон үчүн ар бир кыргыз, адамзат азыр мындай аңдап билип ойгонушубуз керек болуп атат. Жерди сактап, экологияны сактап калуу, анан өзүбүздүн жерди таза сактоо, анан эң негизгиси жер энеге аяр мамиле кылуу да. Негизи эле биздин берүүнүн негизги башкы максаты дал ошондой. Анан ошону сиз өзүңүздүн маегиңиз менен дана жалпы көрүүчүлөргө жеткирип бергениңизге рахмат. Жолдун катаалдыгына, татаалдыгына, таштарга карабай аякка чекитке чейин жеткениңизге ыраазычылык билдиребиз. Ошондой эле берүүнү баштан аяк чарчадым, талыктым, кеттим, болду, тартпайм, экинчи келбейм дебестен алдыга чуркап
артта калып кайра артыбыздан кууп жетип келген мыкты оператор Тилек, сизге рахмат. Ошондой эле берүүбүздү коштоп келген бүгүнкү чыгарылыштын коногу дизайнер, арт менеджер жана философ Мирахим Опош, сизге рахмат. Бизди коштоп жол көрсөтүп, эркелегенибизге карабастан урушпай, кыйнабай, жетелеп түртүп сумкаларыбызды көтөрүшкөн Адилет, сага чоң рахмат. Жума сайын биздин берүүнүн чыгарылышын көрүп туруңуздар. КТРК жана Маданият, тарых, тил каналдары менен биргеликте бийиктиктерди бирге багындырабыз. Эми ачыгын айта берейин. Негизи мугалим чокусунун так чокусуна 50 метр гана жетпей калдык. Кантип? Бул бугун гана 50 метр деп таң калышыңыз мүмкүн. А бирок биз үчүн ал да канча оор болду. Ага кошумча съемка кылууга да жетишүү керек эле. Артка кайтып жатып, түнкү саат 12лер чамасында жарыгыбыз жок, басуубуз жай болуп, Рацек кепесиндеги башка альпинисттер бизди издөөгө камданып баштаптыр. Дагы башка тоодогу кызыктар кийинки берүүлөрдө.